Ассаламу алейкум, достор! Биз мына сураныштар боюнча, суроолор боюнча мүчө чокко кетчү баардык материалдар, казан аяк, могул печкалардын көздөрү, флягалар, кыскасы, духовка, ушулардын бааларын азыр билип беребиз. Мына ээси бар экен как раз. Микрофонду ээсине берем, өзү баасын айтып кете берет. Каналга катталып, видео жакса, лайк басып коесуздар. Сиздерден колдоо ушул. Саламу алейкум, таксыр. Бир сыйра материалдардын бааларын айтып берип койбойсузбу? Так, кайсы, мына чекеден баштасак болобу? Мына микрофонду кармап алып, ушуга айтып кете бересиз. Нарактан кетсең, казан көп да наракта. Баштай бериң. Кичинесинен баштайм ба, литр кичинеси. Мына 30 литр булар. 30 литр, бул ценасы 1500 сом. 1500. Бул оштуку. Өзбекстандыкылар 1400 сом алар. Оштун немеси, веси оорураак болот, калың болот. Калыңыраак дейм. Калыңыраак болот. Өзбекстан веси жеңилирээк болот, ошон үчүн 100 сом, 200 сом арзан болот. 30 литри булар 1500 турат. Анан 50 литрлер бар, 1900 сом. 50 литрлер кайсы? 50 литр, анан 50 литрлер ошол. Анан кийин 60 литр бар, анан ошонун жанындагысы, наркысы. Ал дагы оштук, ал дагы 2000 сом алар. 2000би? 2000 алар. Анан кийин 80 литр бар. 80. 80 литр бар, 2600. Азыр мен сизге только оштукун айттым да, жакшыларын. Анан бул жак 100 литр. 100 литр булар 3000 сом. 3000. Мына ал 120 литр, булар 3500 сом. 3500. Алар, ал турганда российский алар. Булар канчадан? Российский ал 110 литр бар, ал 110 литр 8000 сом ал. А жанындагысы 80 литр, ал 7000 сом. Таптаза ошолор жакшыраак экен. Российский ал качествосу жакшыраак да, ошон үчүн кымбатыраак. Наркысы, четтегиси 60 литр ал. 60 литр ал 5000 сом турат. Будан эки үч эсе кымбат да өзүнүкүнө карагандачы. Самовар канча сом мына? Бул нержавейка самовар. Мына прямой барчы. Булар 7000 сом. 7000 сом. Ооба. Печкалардын немелерин айтып коесузбу? Печканын бул ушул үстү өзү жалгыз 1600 сом. 1600 сом. Булар оштуку. Кичине болуп бөлүнөт окшойт. Ооба. А мына эң чоң, бул очокко коюла турган. Эң чоң размери. Бул канча сом? Булар 2300 сом бар. 22 литр казан асылат үстүнөчү. Буларга 12 казан түшөт да. Мына көздөрүн дагы айтып кетиңичи. Көздөрү мыналарбы? Жок, мына эшиктер. Эшиктери Өзбекстандыкы бар, Бишкек бар, Ош бар, ошого карап ценалар ушундай. Мына мындай жылтырап тургандар, булар Өзбекстан болот. Наманганский деп коет. Канча сом ошол? Булар 550 сом. 550 сом. Чоң кичинесине айырмасы жок, 550ден. Жок, айырмасы бар. Айырмасы барбы? Будан кийинкиси средний болот. Среднийси ал 450 сомдон. Анан кичинекей бар, ал 400 сомдон. Духовкаларчы? Духовкалар өзү жалгыз турушу 1100, если баягы эне бала деп коет, чоң кичинеси. Ал 1600 сом болот. Эми бул комплект эне бала кетет да. Өзү жалгыз кетпейт. Мына пробкалар канчадан? Пробка ошо тазалай тургандары 50 сомдон. Анда күл түшө турган немеси бар, тартмасы. 350 сом алар. Колосниктердин бааларын. Колосниктер ошо немесине карап булар. Калың жукасына карап. Эң жукасы эң арзан болот. Эң жукасы канча, эң арзаны канча? Эң жукасы 350 сом. 350 сомдон баштап 500 сомго чейин. А среднийлери 400 сом. Ооба, булар оштуку жалаң. Өзбекстандыкы жок бул жерде. Кичине эшиктер канча дедиңиз? Булар Оштун эшиктери, булар 500 сом. А мыналар Наманган эшиктер. Мыналарбы? Э. Мына фляктар канчадан? Флягтар состояниясына карап, состояниясы эскилери, мыналар турганда ушулар 2500ден. Буну баягындай даярдап, самоварга даяр кылып бересиздерби? Даяр кылып бериши менен алар 3000 сом болот. Состояниясы мындай начарычы. А так состояниясы жакшысы баягы крайний менен 3500 болот. А мына 150 литр казан болчу. Бул каяктын казаны? Оштун казаны бар. Оштук. Баардыгы оштукпу мыналар? Жок, мына ташкентский бул. Бул ташкентский жукараак болот. Бул 120 литр, бул 3200 сом турат. Мына 150, 4700 сом жайыгы. Бунун чукуру да болот. 150 ба? Жок, мынасы 150, ичиндегиси. Ал? Ал 220 литр. 200дү канча сом? Бул 208,5 миң турат. 8,5. Бул 220 литр болот, анан 200 литр болот, алар 7,5 миң. Мынау кичинекей казандар канча сомдон канча сомго чейинки казандар булар? Булар 650 сомдон баштап 3000ге чейин. Бул жерде казан ташкентский, андижанский болуп бөлүнөт булар да. Сиз эми мына жерде постоянно соода кылат экенсиз. Бир үч очокко канча сомдук материал кетип калат примерно? Примерно точкасына карайт да. Эми үч точка болсо, 12-13 миң акча кетип калат, если Үч точка, бир самовар болсо мисалы? Анда төрт точка болуп калат да. Андачы төрт точка болсо, 15 миң, 17 миң кетип калат, общий крышка пышкасы менен. Жөн эле сизден алган материалга эле? Бизден алган материал. Уста акысын? Уста акысы анан отдельно ал. Өздөрү төлөп алат, а? Уста акысы 3000ден болот да точкасына. Анан минимальный 3,5 миң, 4000 кете берет. Мыналар эмне, мына кандай печка бул? Банягабы же? Булар самовар. А, самоварбы? Ооба, прямой самовар. Баня печка булар. Мынабу, бул канча сом, бул баня печка? Бул баня печка 12 000 сом турат. 12 000. А мына чоңдору дагы бар, 14 000 сом. Жерге таш салып коет экен да? Бир таш салып коет, мына бачок айланат, калганы коюлат. Мына краник бар да, жылат, көтөрүлөт. Мейли, рахмат. Мынакей, баалар ушундай экен, достор. Болушунча баардыгын сураганга аракет кылдым. Ушуга карап үч очокторуңуздарды чамалай бересиздер. Кандай дейсиз? Ушу сейфтер дагы бар. А, сейфтер дагы барбы? Канакай? Калбады да просто. А, түгөнүп калдыбы? Калбады сейфтер. А, жакшы. Мынакей, достор, ушундай экен. Каналга катталып, лайк басып, комментарий калтырып коесуздар. Дагы эмнелерди тартайлы? Мынакей, достор, бул жерде казандын крышкалары дагы бар экен. Чоң кичинесине карап канча сомдон башталат баалары? Эң кичинелери, крышкалардын эң кичинеси канча сом, анан эң чоңу канча сом? Бул жерде 10 литрден баштап 200 литрге чейин крышка бар. 10 литрдики канча сом? 10 литрдики 200 сом. 200 сом. Эң чоңучу? Мыналар окшойт. 1,5 миң сом. Эң чоңу 1,5 миң сом экен. 200 литрликтердин капкактары 1,5 миң сом экен. Мына ушу размерине карап акчасы көтөрүлүп кете берет экен. Рахмат анда, таксыр. Биз дагы башка материалдарды тартып эле, номериңизди айтып койсоңуз. Айтып коеюнбу? Номер сурап коет. 0226 26 00 26. Ушуда WhatsApp дагы бар, связь дагы бар, экөө тең. Мынакей, достор, номерин дагы алып койдук. Ушул номерге байланыша бересиздер.